Сиздин басымыңызга биз чуркап жетпейбиз. Оболу мени урбаттоолор керек эле. Узатпагыла, эшикти тамам өзүм. Кудагый. Эми сизди узатуу биздин милдет. Мынчалык кайда шаштыңыз эми? Мен бул үйгө келгим келбейт, келиним. Келсем, көз күлбөйсүң эч кимиң. Менин бир тыйынча керегим жок. Ай, сөз айтсам эле агытышат заар тилин, жаактарын жанышат, айкырышат, чаң тополоң. Ай, бул үй эмес, жиндикана болгон. Ой, мырзайым, бирок уксаңыз бизди. Кагылайын, шаяш айтып көмсүң го жаагың жанып. Сен эле билип турамын эмнеден эмне чыгаарын. Ошентсе да, чоң эне. Айланайын, неберем, сен келе соо элең, я жаш эмессиң, түшүнөр кезик. Жана менин балам сенин атаңа ага да 100 жыл айткам, ал акмак сенин азабыңды талай тартпа. Чоң эне. Айланайын, неберем, ай, бирдеме дейсиңби? Я, акырын жүрүп, акырын оттойт токту деген мындай да макал бар эмеспи? Жылан уялайт жыл баккан терең сайда. Эми ошентсе да, энеке бай. Кымбатым келиним, айтпаса сөздүн атасы өлөт, катуу кетсем келжирет дебеген. Бирок сен мынау кеңкелестерге бир чети жеге, бир чети өлгөн энесинин ордуна эне, демек, таалим тарбия беришиң керек эле. Өтө эле көтөн кооссуң, жасанасың хандын көрөр көзүндөй. Кимде ким эрине жасангысы келсе, тоту куш болбой, уу менен кийинсе. Эй, кудагый, адамдын көркү кийим эмеспи? Келинимдин агасы, асыл кудам, мен сени баалайм, сыйлайм, урматтаймын. Жазганбай мага акыл үйрөтө баштаптырсың, сандырақ кепти мага таштап. Жакшы болмок оозуңду жапсаң. Эгер болсо бала ордуна сендей бала, анда мен босогомо киргизбейт элем, киргизсем эле киргизмек нараңа. Яде, сиздин тартюф. Кудам, мен аңкорлонгон жокмун, чындыкты бетке айтып турам. Сиздин тартюф шек жок шылуун адам. Эй, ал касиеттүү адам, акылга насаат, жаңгылажы, уят болот антип айткан. Сарабыз балапан жакшы эмес жала жапкан. Кантип чыдайбыз чакырылбаган шылуун жанга, биздин үйдү чаркы мерип бийлеп алган такыбага? Ал уруксат бермейинче эч нерсе кыла албайсың, бир сөз айта албайсың, бир карышта жыла албайсың. А сөзүн угуп отурсаң, өзү эле жакшы. Калганы жаман, баарыбызды күнөөгө батырып салат. Таңды кеч насаат айтат, кызыл тилин сабап. Кудай акы, тирешпей анын айтканын уксаңар, дурус болот эле, оля салтын тутсаңар. Олуя, олуя! Каяктагы олуя? Ал кирип кеткен эки жүздүү түлкү, көптүн түбүнө жеткен. Эмне? Жанындагы малай ларанга да ишенүүгө болбойт, экөөнө тең кепекче да ишенүүгө болбойт. Малай менен менин ишим жок, а кожоюну мыкты деп ишендиремин. Анын айтканы силердин кыжырыңарды козгойт, ал чындыкты айтат, жалганды кошпойт. Ал күнөө же ыймансыздык болбосун деп келет, жакшыга жанаша кудайды сүйөт. Эгер андай болсо, ал эмне үчүн чеки кылат? Үйгө киши келбесин деп турат. Кокустан келип калса, кудайы конок, мазактап күлүп, шылдыңдап турат. Баарыбыз өз кишибиз. Эгерде чынымды айтсам, жеңем ага жагып калган. Ооба. Кунаажын көзүн сүзбөсө, а бука кайдан жибин үзсүн? Ким болбосун опур топурду жаман көрөт. Дабырап дүбүрөп келген конок эшик алдында аркы терки бытырап, а көөчүлөр дөөдүрөшүп турат. Ушак айтып дуулдашса, бүт аймакка угулат. А ушак айткандардын ордун ким тиет? А сиз качып кутулса дейсизби ушак тараткан тузактан? Макул, мен ушак айымдан качайын. Эй, ошондо эле турмушубуз сонун болуп кетеби? Эч ким кутулбайт ушак сөздөн. Андан көрө ушакты жайына койгон жөн. Келжиректер келжирей берсин келген чалы. Биз тууралуу ушактарды ким таратканын билүү оңой эле. Бизде андай өзгөчө жандар аз эмес. Алар кайрадан өздөрүнө көңүл бөлдүрүш үчүн акылдуусунуп көрсөтүшөт өзүлөрүн. Мунун баары кулакка кирбеген сөз. Эч бир аял арантадан ыйык, арантадан артык эмес. Мен аны көп эле жерден укканмын. Ал абийирди аял, а силерди болсо жактырбайт ал. Жаштыгы өткөн булардын жинине тийип эмне кылабыз? Биздин жүрөгүбүздөгү жангандык булардын колунан келбей турган убагы. Мына, эй, келин, менин айтканымды укпайсыңар. Силерге шакаба керек. Биздин акылды тутпайсыңар. Курулай тамсил, кургак такмаза тажатты деге. Ошондой болсо да бирдеме айтайын деге. Баламды теңир колдоп бар экен багы. Жакшыга жанаша болду тапкан адамы. Такыба бизге асманда келди, караңгылыкты жеңди. Чаташкан акылды оңдойт. Бул жакшы белги. Эй, акмактар! Менин айтканымды угасыңар. Ал эмне десе, ошону кыласыңар. Жакшы десе жакшы, жаман десе жаман. Шаан шөкөт, оюн күлкү, доорон үлпө түшүрсө, бул арылгыс күнөө. Той тамаша. Оюн күлкү, бул шайтандын шапалагы. Шайтан, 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 шайтан. Төрөм, мазактагыңыз келсе, мазактай турган кишини башка жерден изде. Ай, келин, кош бол, айып болбосун бизге. Мындан ары баш бакпайм үйүңүзгө. Сенин ким экениңди толук билдим. Келет деп күтпө. Батта. Жакшы. Болдуңарчы, баскачыңыз. Ой, чоң эне. Чоң эне! Баргыла, баргыла. Мен булар менен барбайм. Мен мында калам. Ушул кемпирдин кери какшыгы жаман. Акырын, булар чыгып кетти, укпай калды, кемпир деген кетти. Капырай, 1000 жыл жаш болгусу келет, мындайлар каарданып өлөт. Бир бек арпасы үчүн булкунуп каарданды. Тартип жабып калган экен. Көтөрүп көккө чыгарды. Ал кемпирге жаккан, а кожоюнгачы? Сиз ага жолугуңуз, анан түшүнөсүз кептин чоо жайын. Азыр аны төбөсүнөн урду, Тартюфка кошулганы бузулду. Тартюф анын көзүнө олуядай көрүнөт. Ой, энеси, аялы, кызы, баласынан да артык көрөт. Тартюфка болгон камкордуктун баары бар. Ал эмне десе, ыйык деп эсептелет, эмне кылса, Алланын амириндей көрөт. Тартюф. Мен сага, мына сага. Да эмес, Марьяна. Өз урмады, биринчи мен баштадым мен. Өтүрбедим беле? Турдай. Бүтүрдүк кишиничи. Үнүңөрдү укпайын азыр. Эмне деп аттым эле? Тартюф. А, Тартюф. Тартюф дасторкондун төрүндө олтурат. Ага болгон да, тамактын даамдуусун ага сунат. А түгүл кекирип калса дагы, ага аш болсун деп турат. Ой, Тартюф Аргондун ала көдөндүгүн билди. Көзүн боёп, башын айландырып бүтүрдү. Ал тургай жанагы жанындагы малайы Лоран да бизди окутмакчы. Пш, барчы нары. Ой, билесизби, могул малайы дагы бизди окутмакчы. Ой, бул шүмшүгү баардык жерге мурдун тыкты. Кирди чыктын баардыгын ушул тейлеп жүрөт. Анан баарына мени күнөөкөрсүң дейт. Эмне дейт дебейсизби? Мен шайтандын мойнуна минип алган эмесмин. Биздин кемпир моорексин тышап кеттирди. Дарина, Дарина, күйөөм келди. Мен өз бөлмөмө барайын да, анан ошол жакта күтүп алайын. Мен аны ушул жерден күтөйүн. Жай сурашкан соң сөзүмдү бүтөйүн. Жездеңиз менен тоюн сүйлөшүңүз Марьянан. Коркуп турам. Тартюф бузабы деп иш кылган. Атабызга үйрөтүп койсо керек. Кое тур, ашыкпа деп. А мында төрт жүрөк жөнүндө болмокчу кеп. Менин боордошум Валерге барар болсо, анын карындаш бүлө болуп биздикине келет. Менин карындашым ал да сүйөт. Анын карындашы мен да сүйөм. Жүрөктөр жалындап кетет. Хоп. Бул жакта, бул жакта. Ой, чап. Дарина! А, кандайсың, жакшыбы? Дарина! Келишиңиз менен, жезде. Бери чык. Кыйраткан эч сонун жокко кыштакта деле. Ларан! А, Ларан! Дарина! А, эми муру сен болуп кетти. Амин. Эй, Чүрөк, бар, сени чакырып атат. Э, Марьяна, каякта жүрөт Марьяна сага? Дарина! Припат, ага кетме оолум. Сабыр кайным. Ой, кудай ай дейм, муну ким айтты? Бул үйдө тынчтык болобу, я? Дарина! Дарина, акырынла. Ай, Марьяна! Сабыр кайным. Ал жайды сурап, көңүлдү. Ай, жамес! Сабыр кайным. Ал жайды сурап, көңүлдү жайлап алайын. 2 күн мен жокто эмне жаңылык болду? Ошону билип алайын. Дарина! Кана, кыскача сокчу. Ким эмне иш бүтүрдү? Ден соолугуңар түзүкпү? Мурда күнү зайыбыңызды кесел арбап, эти ысып жаман болуп шакый кармап. Ай, бергиле. Тартюф кандай? Тартюф. Тартюфпу? Теңир колдосо, ага жагат. Топ-толук, кып-кызыл, бетинен каны тамат. Бечара. Жан бергениңиз жабыркап онтоп, таң атканча көз ирмеген жок. Кээде ысып, күйүп, үшүп калтырады. Биз башында отурдук, өчкөн жок үйдүн шамы. Тартюф кандай? Ха, Тартюф. Тартюф карды жарылганча аймады. Дасторкондо кызгана карады. Койдун эки санына кошуп, тооктун эки тоокту да кайсады. Бечара. Зайыбыңыз башым деп кечке кабагын ачпай. Тамак да жебеди, жүрөгүнө баспай. Тартюф кандай? Аха, Тартюф. Тартюф ичип жеп бүтүп, төшөгүнө барды. Түйшүктөн, машакаттан оолак чалкалады. Куш жаздыкты жаздана жатып, таң атканча дарылдатып коңурук тартты. Бечара. Жан бергениңизди араңдан зорго макулдаттык. Төрөм, башы басылсын деп канын агыздык. Кеч. Тартюф кандай? Аха, Тартюф. Зайыбыңыздын канын агызганда жараган жок оозуна суу тамызганга. Кабагын кашым дебей, кайгыдай кенедей кайгы жебей, 5 чөйчөк шарапты бастырып алды. Бечара. Бечара. Бечара, бечара. Азыр зайыбыңыз жакшы болуп калды. Мен барып айтайын ага сиздин аябай кубанганды. Бечара, бечара. Дарина сизди келекке кылды асыл жезде. А мен жөн эле тийгим келбейт жиниңизге. Эмне асап сизге? Анын аскырыгына чалынып. Ал шүмшүк сизди кантип бийлеп алган? Байытып, башпаана берип, анын айткандарыга бакиси жалган. Бирок Кайрым, сиздики туура эмес. Сиз ага али тааныш элексиз да. Бирок көрдүм. Мен билем, бир көрсөм эле кимдин ким экенин. Аны менен таанышсаңыз ошол замат түбөлүккө каласыз аны жактап. Ал нагыз адам. Адам. Мен бактылуумун. Азыр көзүм ачылды дейм. Мына бул зор дүйнөгө көзүмдү илбейм. Кайным, ага жолуккандан бери оюм башка. Ириген турмуш, чириген туш-туш. Төп келбейт биздин көз карашка. Ниетим чаппайт. Мал, жан, адамзатка. Маа демек боордошум, зайыбым, балам өлсүн. Кабагым кашым дебей көм салам. Өлмөктөн өлө берсин. Ооба, бул жанда жок жаңылык экен. Дароо эле жактырып калдым ага жолукканда. Мен аны теңебеймин тирүү жанга. Күнүгө чокунганы чиркөөгө келет. Катарында туруп сыйынат. Тизе бүгүп чөгөлөп, колун көккө көтөрүп, жашын жерге агызат. Шуу үшкүрүп көз жашын агызат. Жери кучактап Кудайга жалынат. А мен чиркөөдөн чыкканда ал дагы чыгат. Ыйык суудан жутат, мага да сунат. Анын малайынан ичерге тамагы жок экенин уккам. Анан боор ооруп кайыр берип садага тутсам, жок, жок, жок. Жок, мага үчтөн бири гана жетет деп аз гана жечү. Ашканын карып мискин жанагы кембагалдарга берчү. Ошентип Кудайдын кудурети менен баш баана кылып тур деп үйүмө кийиргем. Кайным, ал келгенден тарта жолум болду. Башыма бакыт конду. Үйүмө кут толду. Тартюф өзүм менен баардыгына көз салат. Аялымды менден да сак кайтарат. Бирөө көзүн кысса, дароо берет кабар. Ал ушундай иштейт, ушундай ак пейил, анда ошондой мүнөз, ошондой адат. Болор болбоско абдан капаланат. Мына жакында бир мындай иш болуп калды. Чокунуп жатып бүргө кармап алды. Шашып кетти, өлтүрүп жиберди. Анан байкуш бечарам күнөөлүмүн деп өзүн өзү сөктү. Ал да бечарам, ай бечарам. Кантип абийирге сыйсын? Акылыңыз жайындабы деги? Же жезде тамашалап турасызбы мени? Бул митаамдын же куйтунун иши. Астагфирулла, астагфирулла, Кудай. Кайрым, сенин мээңен эркин ой орун алган. Орошон ой опуртал сөз алдагы мээңе сиңип калган. Кан какшап айттым, 101 ирет. Мындай иш сизди түбү көңүрт, акыры тээ. Туңгуйга түртөт. А тилекке каршы, ушундай сайрайт сиздейдин баары. Силерге жагат дүйнөнүн сокурлары. Силер баардыгы сокур болсо дейсиңер. Силерге бузук болуп көрүнөт дүйнөнүн көрөгөч баатырлары. Силерге тууган ким кошоматчы маймыл болсо, а кимде ким башкачараак ойлонсо, ал эркин ойлуу душман, динден чыгып, олуялык тепсе, такыбалыкты бузган. Мен сизден чочубаймын. Көзгө айтам, көктө калыс кудайым. Мени коркута албайт олуя такыбалар. Тышы сонун, ичи былык жандар, иш жүзүндө коён, сөз жүзүндө баатырлар. Эжезде, кантип айырмалабайлы? Чындык менен калпты, жасалма атак даңкты, болмуш менен жомокту, кургак менен састы, тарк менен сулпетти, анткор менен антты, салтсыз менен салтты. Жалганчы жалгандасы чын деп ойлоп, кара ниетти ак ниет менен катар коймок. А сиз алданыпсыз жокко кыялданып, экөө эки бөлөк данек менен кабык. А биз акыл эске ишенбейбиз. Көкүрөктү койгулайбыз бүт шыгыбызды төгүп. Ошентип биз мазмунубуздан ажырап калдык. А муну жөн эле эсиңизге салдык. Сүйлөп болдуңузбу? Ооба, жезде. Сизге чоң рахмат. Жок, жезде, сабыр этиңиз. Эми талашты бул жерге таштайлы. Сиз мына муну айтып кетиңиз. Кызыңызды Валерге бергени жатыптырсыз. Ошондойбу? Ошондой. О, анда тойду да белгилегендирсиз. Ооба, белгилегем. А эмне, башка ой туулдубу? Ошондойго. Жок, анда эмне тойду жылдырдыңыз? Кайдан билем? Жок, көңүлүңүз башкага бурулдубу? Андай дегеним жокко. Жок, убададан тайдыңызбы эми? Кайдан билем? Жок, менимче убаданы орундатсаңыз болот. Байкашабыз го. Жок, жезде, эмнеге сыртыңызды саласыз азыр? Бир сыр сурап бер деп Валер суранды эле. Аа, Валер сурады беле? Мен өтө кубанычтамын. Жок, жезде, Валер сизге жагабы же жакпайбы? Жообун сураса эмне дейин? Эмне десеңиз, ошол деңиз. Жок, жезде, оюңуз эмне, мага билүү керек. Бир гана Алланын буйруганы болот. Жок, ушул да жооппу, убадаңыз убадабы же жокпу? Кош болуңуз. Бул никеден Валер сынабы деп корком. А дегенде ага эскертип койгонум. Эми сен менен сүйлөшөйүн деген сөзүм бар эле. Отур. Аяктан эмне издеп атат? Бирөө жокпу деп карадым. Эч ким жок экен. Демек, кызым, буга дейре элпек элең. Эмне десем, илберинки эс түлүгүңдү эске алып, мен сени аталык мээрим менен камкордук кылып жакшы көргөм. Ой, мен атанын сүйүүсү менен өсүп өнгөм да. Муа! А мен сени сүйөм. А жок, меники чоңураак. А мен сени андан чоңураак. Меники андан да чоң. А мен андан да чоңураак. Отур, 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 отур. Топпочкам, таамай айттың. Атага ким тең берет? Атанын батасы түбөлүккө керек. Ой, батаңызды алсам деп күн сайын эңсейм да. Сага жагабы? Сага жагабы? Сага Тартюф жагабы? А? Кимге, магабы? Кызым, мен айттым. Өзүңдү эркин кармап, милдетиңди терең туткун. А, билбейм, сизге кандай ылайык? Филиппо. Лара. Хай. Кызым, жакшы жооп болду. Жакшы жооп болду. Ага ким тең келет? Биз ага сунуш кылабыз. Сен аны сүйөсүң, мындан ары эрим деп жүрөсүң, иә? А? А дегениң кандай? Кандайча андай? Кандай андай? Мен эмне, туура эмес угуп алдым? Кимге күйөөгө тием? Тартып. Мен аны сүйбөйм да. Кызым, мен айттым, сүйбөскө аргаң жок. Ата, кетирбеңиз айламды. Марьяна, талашпай, ырбатпай эле жаңжалды, кызым. Болбойрук, ал копулуңа тарт. Көзүңдөн көрүп турган эмес жок. Мына сага. Амалды көрүнөсүң. Уят эмеспи ушул аңдыбууга бирөөнүн сөзүн? Бул никени айың кылды кошуна деген. Мен да уккам, бирок ишенген эмес элем. Марьянаны Тартюфка тиет деп ким чыгарган кеп? Жаза тартуу керек. Демек, сен буга ишенбейт экенсиң да. Түк ишенбейм. Бул оюм эң туура. Убакыт болот. Ишендирер далилим бар, Марьяна. Ой, коюңузчу, жөн эле көзсүн деп жатат окшойсуз, кыздар. Менин сөзүм жел эмес. Коюңузчу, кеп эмес. Кызым, мен ойноп аткан жерим жок. Марьяна, Марьяна. Бийкеч, сиз ишенбеңиз, атаңыз тамашалайт. Ой, коюңузчу, бул чын көрүп алат. Мен кимге айтып жатам? Дурус ойлоп таапсыз. Бирок уят өзүңүзгө. Көп ала сакал кадырлуу төрө. Акылдуу эле көрүнгөн киши. Ой, кантип мээңизге кирди кылымдын кыңыр иши? Айланайын. Ой, жарылып кетем, ай, чыдамым кайтып. Ой, ыза кылбачы, оюңа келбегенде ойлобой айтып. Макул, отуруңуз. Отуруңуз. Ачууланбай талкуулайлы жаңы. Мунун өзү той өткөзүп алдамайбы? Ой, кызыңызга керек эмне андай эр? Араң жүрсө буту башын жый албай. Ой, аны билесиз да. Марья. Ал жарыбаган бир кембагал дайымач. Жаңды жапчы, Дарина. Жаңды жапчы. Ооба, ал кембагал. Байлыкты барктабаган урматтуу адам. Кембагалдык алтынга теңелеген жан. Бирок ал жашоодо көрө оокаттан убай көрбөйм. Мен ал мага күйөө бала болбосо, кайда барат? Мен ага жардам кылам, ал бир аз байып алат, кызым. Андан киреше дагы, пайда да көп. Анан да көзүм чалган, кулагым чалган. Кечиресиң. Анын ата теги түпкүлүгү ак сөөктөрдөн деп. Ой, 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 ак сөөк. Ак сөөк тукумунан мын деп келжиресе керек. Мен сени ыйманын жесе керек. Ой, ата тегин коюп, мына айталы өзүн. Көңүл айнит көрүп кулк мүнөзүн. Ал желөпкө кызыңызды кантип алат? Ой, алган күндө дагы бул байкуш ага кантип барат? Тажаттың ай. Тоскоол болбочу мага. Кызым, ишенбе мага. Ишен мага атаңа. Мен мына Валер тууралуу толук. Кызым, мен Валер тууралуу толук уктум, кызым. Ал кеп эмес эле, жөн эле согомар. Анын мээсинде эркин турмуш азгырыгы бар. Ал Кудайдын үйүн шылдыңдайт. Сыйынганы барбайт, мыскылдайт. Ой, ал артыңыздан тысылдап кетсе, Тартюф өңдөнүп, сыйынган элге көрсөтөт. Демек, алтыным, сен мага үйрөтөсүңбү акылды? Ооба, жаман болбосун макул болсоңуз буга. Жетишет. Жетишет мага. Кызым, Кудай алдында Тартюфтун жүзү жарык. Кеп эмес эле ал жөн жүрсө. Ал Кудай менен түз сүйлөшкөн бакыткери. Асман менен жердин так эле бириккен жери. Эриң экөөң эки кептердей эрди катын болуп, олтурсаңар бакыттын бутагына конуп. Кызым, ал сени алда көзүңдүн агы менен тең айланып турат. Өмүр бою бир гана сага кызмат кылат, кызым. А сенчи, кызым, а сен? Ал шорду кызыңыздын төрт амалын түгөтөт. Акылың жайындабы? Ой, төрөманын сүрпөтөн эмне табат? Кызың сага барса балеге калат. Тоскоол болбочу мага. Ой, тажаттың дегай. Ой, мен кызым менен сүйлөшүп жатам. Улам эле орто кылып чыга калып, ишиң эмне сенин? Эгерде сизди урматтабаган болсом, Кудай сага. Болсун, мен сага макулмун. Бирок жагыңды жапчы, бир гана нерсе суранам. Каалайсызбы, каалабайсызбы, кадырлайбычы. Мынаса, жалындайм дечи, жалындайм. Ой, күйбөгөн жерим гүл болуп турат. Эртең эл маскара кылат. Болуптур. Жагыңды басчы, болду. Мен башка эч нерсе сурабайм сенден. Зордукту башка турса так үчүн. Өмүр бою эркектин кесири жетсин. Демек, сен мага акыл үйрөтөсүңбү? Же неме талак айтып жатамбы? Кайдым. Кайдым. Бирок ичим кыжы-кыжы. Ичиңден ойлон, ичиңден. Сыртка чыгарба кыжырыңды. Кызым, демек ошентип таалайыңды таптык. Ооз ача албай таш болуп каттык. Кызым, ишенип кой мага. Тартюф сымбаттуу болбосо дагы ыманы ысык, жагат сага. Кебете кешпир эң эле жаман. Ал, кызым, Тартюф азыркы жүргөндөрдөн кем эмес. Жазмышы мага артыкча сабат берген. Ал кем жаралган күйөөлөрдөн буту колумду бууп жеткирсе да, мени кыйдырбас элем ушундай никени. Келиңиз. Келдим. Демек, мен талаак айтып жаткан экенмин да. Эмне болуп турасыз, мен сизге сүйлөбөсөм? Анда кимге айтылды ал айтылган сөздөрүң? Мен сүйлөшүп жатам өзүм менен өзүм. Жактан тартып басам я. Ошентип, кызым, оюмду билесиң. Кызым, мен ойлонуп көрдүм. Диана, эрди туура танда. Келиңиз. Келдим, келдим. Эмне томсоруп калдың, сүйлөбөйсүңбү? Айтарымды айттым. Балким, бир кыстырмаң бардыр? Жок, эч кандай. Бирдеме кошумчаласа дедим эле. Дөдүрөгүм келбейт. Ошентип, кызым, оюмду билесиң. Атаң сага жамандык каалабайт, кызым. Тартип алат. Атаң берет ага, сен болсо барасың ага. Ага келе сооган кыз тиет. Саксамдыгын албастыны кара, ия. Ой, баарынан түшүнүп кеттим ана. Ой, муну ой, ой, бул үй эмес, жинтикана барган, ай, бул жинтикана барган, ай, карачы. Могу билесиң, ай, жүрөгүм кабыран тээп чыгат. Ой, анда көрө эшикке чыгып, жүрөгүмдү басып келейин. Ой, бул үй эмес эле, жинтикана барган. Эй, олтурасыз оозуңузга суу куюп алып, үн жок, сөз жок, кабакты карыш салып. Ой, бирдеме дегениңиз жакшы. Тетиги атаңыздын шумдуктуу оюна каршы. Атама айтсам, кандай жооп болот? Эй, кылганына жараша жооп болот. Гана эмне дейин? Эмне дейин? Бас бери. Мындай дейин. Ар ким өзү сүйөт, өзү күйөт. Ата, киришпе, ата. Ар ким өзү сүйөт, өзү күйөт. Эрге атасы эмес, кызы тиет. Анчалык сүйкүмдүү көрүнсө, тартип өзү сүйсүн, эрге өзү тийсин, сени кыйнабай. Ой, ата деген ата да, атага каршы иш кылбак ата. Валер жуучу жибергенде атаңыз макул эле. Сиз Валерди сүйөсүзбү же эмне, ортоңордон кара мышык өттү беле? Дарина, мен сага ичинде сырымды жүз жолу айткам, Валерди сүйөм деп. Мен муну далай жолу уккам, а иш жүзүндө ушул күндө сууп калбаңыз Валерден ушул күндө. Ой, эч кимге, эч бирөөгө. Демек, сиз Валерди сүйөсүз? Сүйөм. Ал да сизди сүйөбү? Сүйөт. Баш кошсок деп турасыңарбы? Ой, бат эле баш кошсок деп турабыз. Анда тетиги атаңыздын ою эмне болуп чыгат? Тартюфка зордоп берсеби? Өлөм. Өлөм, өлөм. Ооба, бул кутулууга оңой жол. Азап жеп кыйналгыча, өлүмгө дуушар бол. Анан сизди эстеп, озондоп ыйлайт. Тфу деген күндө дагы эч ким жамандыкка кыйбайт. Эмне кылайын, ушундай чабал болуп жаралып калсам? Эй, аскадай катуу турат чын сүйгөн жан. Эмне, атама мен айтайынбы? И көндүрсүн Валер. Валерби? Кантип Валер көндүрсүн? Азыр атаңызды тетиги Тартюф көкмээ кылган кези. Анан кантип Валер? Атама мен кантип айтмайм, Валерди сүйөм, күйөм, ансыз жашай албайм деп. Элдер эмне дейт? Тили менен баскандар эч ишенбейт. Ошондойбу? Сага баары бир болсо, анда мага дагы баары бир. Тартюфту сүйсөң, сүйө бер. Сүйөм. Тийсең, тие бер. Тийип алам. Жаак болбос жаңылбас. А балким, Тартюфтай күйөө табылбас. Таксыр, Тартюфту кимге теңештирсек болот? Жакшыраак ойлонуп көрсөк, кененирээк. Таксыр Тартюф ар кимди жоготот, көзүн боёп, кадырлуу төрө. Барыңыз, жөнөңүз, күйөө эмес бекен, жөнө. Ой, Дарина, Дарина, жок, мен туура эмес айтып алдым. Жок, жок, болду. Жардам берчи, мен өзүм билбей калдым. А эмнеге? Эмнеге ыйлайсыз? Кыз атасынын сөзүн угуу керек. Маймылга нике кыйса дагы өзү билет. Эмнеге ыйлайсыз? Отуруңуз. Сизди алып кетет эртең араба тартып, жаңы жерге барасыз, жыбыраган тууган табасыз, ар бир үйдө чакырат, силерге орун берет такыр жерден, анан ар бирде жүгүнүп чыгуу керек. Жылына бир майрам. Шатран шатман. Тияктан бирөө кыягын кыйкылдаткан. Атаң барбы, апаң барбы, айтып кой. Жок, Дарина, эжең барбы, Дарина, жок, айтып кой сага деп бийлейсиң, анан ар жактан сиздин күйөөңүз маймыл болуп, Ай, жок, ошондой. Ким, менби? О, жок, болду, кутулдум. Жок, жан бирге курбум Дарина. Айтылуу күйөө пешенеңе жазылган убак. Мындай күйөө табылбайт. Силерди Тартюф атаң экөөңөрдү тең бутуңардан башыңарга чейин бийлеп алган. Болду, кутулдум. Кеттим мен анда, өзүм өзүм. Эй, кайда? Өлөм. Өлөм. Эмне болсо эле өлөм. Бас бери. Кел, отур. Болду, мен ачууланбайм. Табылат айла. Болду, болду, болду. Андан көрө ойлонсок жакшыраак. Баш менен ойлонуу керек. Айла табылат. Төрайым, бир кабар кубандырды мени. Сизди чын жүрөгүмдөн куттуктасам болобу эми? Кандай кабар? Айтышат го, Тартюфтү сизге күйөөлөйт деп. Ой, атам ошондой болушун каалап жатат. Ах, ошондой деңиз атаңыз сиздин. Ой, өзгөрүлдү мурдагы убадасы, анан мен каршы тура албадым. Чын элеби? Ой, чындап болгондо да кандай? Анан дагы мен макулдугумду каалап жатпайбы. Сиз макул болдуңузбу буга? Деги сиз эмне дейсиз өз оюңузда? Билбейм. Билбейм? Билбейт. Мен түз сүйлөгөндү кадырлайм дайыма. Чын эле билбейсизби, төрайым? Жок. Жок? Сизди кеңеш бере деп турам да. А, кеңешимди. Кеңешим ылайык сизге. Ошондой дейсизби? Ооба. Чын элеби? Чын эле. Кайгырбай кабыл аласызбы, аткарсаңыз муну сиз? Демек, ушундай кеңеш. Жыргабады сиздей кыз андай сырттанга барса. Сиз берген кеңешиңизге анда кандай сүйүнсөңүз, анда биз дагы ошондой сүйүнөлү. Кеңешим менен пайда кылайын дедим сизге. Анда мен аны кабыл алып коеюн, сизди капка кылбас үчүн. Ой, сүйө алдым тура кенедей эле келбейм буга. Баары пайдасы таш болор кыз. Мен таш борумбу? Түшүнбөй турам. Кеңешти бердиңиз, э? Атам менен кошулуп Тартюфка тилдеп. Анан мен таш борум, мен жаңы эле сиздин кеңешти аткарып атам. Бул жөнүндө мен айыпташ жалган. Силердин сөз эбак эле бышып калган. Жөн эле шылтоо таап, жала жаап бизге берген убаданы бузуу керек сизге. Дал ошондой. Мага түшүнүктүү. Чын жүрөктөн сүйбөйсүз мени. Эмне деп ойлосоңуз, эрк өзүңүздүкү. Эмне, сиз баштарсаңыз эле. Мен кыз таппай калмак белем. Керек болсо, мен де кыз момунча, момунча. Мына, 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 мына мен кыздарым, мына. Чаппа мен кыздарым. Балким сизден ардангандан башымды эле бир сулууну колдондум. Ой, албетте ал сиздин кадырыңызга жетет, э? Кадырым зор болсо да сулуу. Мага уят кадырымды салып туруу. Бирок сиз өңдү кара ниет эмес чыгар. Колумду кордобой турган кыздар да бар. Анда бир аз өтпөй ишиңиз албай койбойт экен да, э? Эгер ишим аңгалбаса, көрүнбөймүн көзүңүзгө. Жооп табам жүрөк урган сөзүңүзгө. Унутуп сал дейт биздеги текебер. Унута албасаң унуткан болуп кете бер дейт. Намысты алдырып коргарма өзүңдү дейт. Кайдыгерликти кайрым менен жеңесиң дейт. Ой, максатыңыз өтө бийик экен, мырза. Төрайым. Мырза. Төрайым. Менимче, сынап айтылган сөз эместир мага. Сөзүңдү бузуп, мени башкага алмаштырганда эле мен эмне кыз таппай калмак белем? Ой, жок, эми гүлдөй ачылсын бактыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу бир сен сыяктуу табаңыз анда. Ошентем сизди кубантаар белем? Ооба. Шакабаңызды угуп чарчадым, төрайым. Барам сиздин кеңешти аткарууга. Акыркы кадамга түрттүңүз. Мейли, түртсөм. Өлө турган өрнөктү көрсөттүңүз. Мейли, көрсөтөм. Кошуңуз. Өзүңө буюрсун. Эй, эшик биякта. Билем эшик каякта экенин. Кааласам бул жактан чыгам, кааласам тияктан, кааласам ак куу болуп учуп. Я, эмне дедиңиз? Мен чакырдыңызбы? Чакырып коюңуз. Эй, мен чакырып койгулачы. Чакырып койсоңор. Эшик биякта. Төрайым, мен бир отоло кетимди кааладыңызбы? Бир отоло. Кош болуңуз. Жакшы барыңыз. Эй! Боюндан от чыгат деп ушуну айт. Ой, бала эле бойдон сыркырап турсам байкап. Сиз деген эркексиз. Максатка кантип жетмексиз? Кое бериңиз мени. Мындай келиңиз. Туруңуз мобул жерге. Кое бериңиздерчи. Ой, жок, бул мырзанын көрөйүн көзү жок. Эми мунусу баштады, айтарайын. Тартюф! Бар, Тартюфка тийип ал. Иши болосуң мен барам Тартюфка тийип. Сага караганда 100 эсе жакшы. Сулуу болуп кетти. Ооба, 100 эсе. Мырзам. Эме эле карасаң, өзүң сага караганда Тартюф деп, Тартюф Мондай деп. уктуп Бар, ишиң болот. муну Тартюфка тийип ал. Тартюф деп демели. Тартюф. Ишиң болбосун, ишик тиякта, уктуңбу? Эй, бар. Байлы коюңуз муну. Тийип ал, Тартюф. Тартюф менден. Болду, жетишет деп жатам. Тартюф, алтыным, кел бияка. Уктуңбу? Кимди Ким чакырды? Жамала! Ой, болду, токтоткула жүзелектер. Болгон экенсиңер. Карап кой буларды жон койсо. Ой, сиз деген эркексиз я. Кандай уялбайсыз? А сүтчү турайын я. Көрдүңбү? Сен үчүн мени момунтип чапты. Сен мен болчу. Ой, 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 токтоткула. Болду. Болуп калган экенсиңер экөөңөр тең. Жетти жерге жетиптирсиңер. Кана, колуңузду бериңиз. Бериңиз деп, бериңиздер колуңузду. Эмне кереги бар ушунун? Ой, аны силерди жараштырайын деймин. Жарашпасаңар, азабыңарды жеймин азыр. Бул кыз жалгыз гана сизге арнаган, жүрөгүм. Валер сизден башка эч кимди сүйбөйт. Сизди гана сүйөт, жалгыз сизди сүйөт. Кана, колуңузду бериңиз. Азыр сиз Мариянага умтуласыз. А сиз Валерге талпынасыз. Кана, колду кармашалы. Болду эми, жарашалы. Эмне үчүн кабагыңыз салык? Мен кургур эмне кылдым мынчалык? Себеп бар беле сизди капа кыларым? Сүйүшкөндөр жинди чалыш болот деген туура. Эй! Болду, жетишет. Андан көрө эми кеңешели. Тиги тойдон кантип кутулдук, ошону сүйлөшөлү. Тикеден тике, тикеден тике баш тартууга болбойт. Кыйгап өтүп көрөлү. Убакыттан утат дегендей, а мүмкүн сиз сыртыңыздан макул боло бериңиз. Тишиңизге арбак кирдиби, же ооруп калдыңызбы, күзгү сынды, анын калпчыл экенин ким билди? Убакыттан утат дегендей, анан сизди андан кийин сизди тойго сүйрөп барганын көрөбүз, тиги никеге сүйрөп барганын көрөбүз. Жан жакка тоскоол кыла барды. Эч бир жан көрбөсүн, экөөңөрдүн чогуу турганыңар. Жок, Мариана, жаным, Валер, жок, ала сизди. Мариана. Бар, бар. Мариана, жаным, Ой, алтыным. Мариана. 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 Бар, сен жака мен тилек тилек айт. Мариана. Эмне дейсиң, Дарина? Ой, жоголгулачы! Ой. Мен атам койгон маселени азыр чечем. Эгер коркуп жалданып макул десем, турган жерден чагылган тийсин. Көргөн жан көөдөкчө митам десин. Булар тажат бүтүрдү. Максатка жеткирет сабырдын өзү. Түшүнөсүз, бул ооздун жели, байкуштун сөзү. Андан көрө сиз барып туруңуз. Барыңыз. Жылатпай мен тартыштай жолгунду. Өзүнө гана эки ооз сөз айтсам болду. Жок. Ыңгайсыз абалдан абайлаган жакшы. Биз дагы жөнөтөбүз өгөй апаңызды. Ал Элмиранын сөзүнө көңүл бөлүп турат. Бүгүн Элмира аны менен жолугат. Бул иштин жакшы менен бүтпөсүн ага эскертет. Сиз барып туруңуз. Жок, мен алардын сөзүн уксам дейм. Ой, бардыгын бүлдүрөсүз, сиз жолтоо болбоңуз. Сиз жөнөңүз дейм. Ан турсун. Эми кайда? Сүйлөбөйм, дудуктун, мен ушунда болуп турам. Ой, сиз кызуу кандуусуз. Билебиз. Бүткөн калган ишти бүлдүрөсүз. Ой, мен өзүмдү өзүм кармай алам дебедимби? Ой, жок, азыр бул жерге тартып келет. Эй! Ал тиякта. Фата! Лоран. Сураса мени. Кетти да абакта орго. Үтүр. Кудайга сыйынып, кайыр берип келейин, күн көрбөй жаткандарга чылада шордо. Чылада шордо, чекит. Бул эмне деген жасалма жүрүш туруш? Сизге эмне керек? Мен сизге кайрылганым дурус. Жоолуктарыма тезирээк. Жоолуктун кереги эмне? Жоолук менен төшүңдү жап тезирээк, болбосо шайтандар кирет. Сезимтал көрүнөсүз, лазаттуу ишке. Эмне, кубатыңыз жетпейби кумарды жеңишке? Угуттуу келинди көргөн кезде ысык жоруктар түшөт го эске. А мен салкынмын, сизден башкача сезимде. Энеден туума жылаңач болуп чечинсеңиз дагы кызыкпас элем сизге. Өзүңүздү кармабаганыңыз буга себеп. Демек, мен бул жерден кетишим керек. Азыр бул жерге төрайым келет. Сиз экөөңүздөр ушул жерден кездешүүңөр керек. Качан келет? Ким? Төрайым сиздин. А, төрайымбы? Чыдай туруңуз, азыр келет. Тигине, келатат. Дарина, мен аябай элестен турам. Суранам улуу иштен. Тегирдин мээрими жетсин. Сизге кол жеткис асман нурларын төксүн. Жаныңыз чыргап, рухуңуз дуулдап, түбөлүк жашап, ар кандай бале жолубосун, оолак кетсин. Ак тилегиңизге жан дилимден мен ыраазы. А эмне болду отурсак бир азыраак? Жамандардан жакшы болуп калдыңызбы? Рахмат. Өттү көрүнөт. Азыр дурусмун. Таңды кеч теңирге сыйынганым. Кудайдын буйруганы. Жеткендер кулагына дуаларын тезирээк айыктыр деп жалынганмын. Мынча жалынгандай мен сизге эмнем өтүп кетти? Сиздин ден соолугуңуз ушунчалык кымбат мага. Бакыт деп эсептей элем, сиз оорубай, мен оорусам гана. Мусулмандарда боорукердик ырайым, сиз андан тереңирээк кеттиңиз. Кайрымыңыз тарта берсин алайым. Сизден Мусулмандарда боорукердик ырайым, сиз андан тереңирээк кеттиңиз. Кайрымыңыз арта берсин алайым. Баркыңызга татып кызмат кылуу мен үчүн бакыт. А, сизден бир нерсе сурасам болобу? Жакшы болду. Бул жердин эч кимдин жогу. Сизден мен жашыра албайм, Төрайым. Мага таттуу ушунчалык сиз менен бирге болуу. Бул үчүн сыйынганмын ичин жолу. Ажайып көз ирмемге акыры жеттим, мына келип тур. Сизден бир усак сөз сурасам болобу? Бирок сиз так жооп бериңиз, кымынып кысырынбай. Сиз бул жерден таптыңыз ишенимдүү адамыңызды. Кубаным менен жүрөгүмдү ачам сизге. Мойнум алам азыр эле. Үйгө келчү конокторду кубаладым эле кээде. Бакташканы келишкен керемет жанды. Мен сизди күнөөлөбөйм, төкпөйм каарды. Тескерисинче. Ойлоп келем коргош үчүн жамандыктан ажайып сиздей жанды. Өзүм да ошондой го деп ойлоп жүрдүм. Сиздин сактаганыңызды билдим. Ооба. Кызганычтан жыргалыңызды ойлоп сизден. Катуу кыспаңызчы. Колум ооруп кетти. Аттың кечириңиз мени, ушунчалык беле мен сизге берилген. Кайда алып бардыңыз колуңузду? Көйнөгүңүздү кармалап турсак атаганат. Өтө назик, абдан жумшак. Кытыгымды келтирбеңизчи. Укмуш экен. Көйнөктөгү саймаң жараткан ай. Мындай чебердик кайда? Бардык жактан жетиштик таптык эле. Ооба, эми кептин ишке өтпөйлүбү? Валер менен кыз жайын сүйлөшпөйлүбү? Күйөөм айтты беле сизге кызым берем деп. Кулагым чалып калды го ошондой бир кеп. Ал чынында ушундай деп айткан эле. Бирок мен башка жанды каалап келем. Кастарлаган менде бар бийик кыял. Татынакай, эң баарынан сулуу делген. Сиз бул дүйнөнү сүйбөйсүз. Сиздин көзүңүз көктө. Бирок мен таш эмесмин, жүрөгүм эттен. Күндөрүңүз ыйык максаттарга толгон, а жер түйшүгү сизге чоочун болгон. Өлбөс сулуулукту сүйгөн, өлгөн сулуулукту сүйөт. Кылт этип көрүнгөн жылт этип күйөт. Алланын жаратканы көз менен жүрөк. Ал ашык кылып бирөөнү сүйдүрөт. Ошондой сүйдүргүчү сизде да жүрөт. Сизде ырайым мээрим күлмүңдөп күлөт. Кызылы кызыл, ак ак чырай жүзүңүзгө тарап. Көкүрөгүңүздү көргөндөр кыялданат. Сөз айта албай көзүңүзгө тике карап, биз эмес асмандагылар көз карың салат. Жалгыз сиз жараткандын берген атаганат. Азезил арбап жатабы деп шектендим мен. Акыры бул үйдөн жылып чыгып, кулак уккус, көз көргүс жака кетсемби дедим. Бирок билдим бул күнөө эмес экенин. Көптөн бери көзүм сизде. Сизге ишенем. Жүрөгүмдү кошо берем сизге деген. Сизди жыргал шаттык ырысымдай көрөм. Керемет жаратылган жан. Эмнени күтөм мен эми? Бактымбы же кайгымбы? Же чегиби кубанычтын же арманымбы, зарымбы? Ооба десеңиз бакыт. Жок десеңиз бүттү. Башымды батмандап кайгыга салам. Саймалап жасадыңыз сөзүңүздү. Ким ойлоптур мындай деп өзүңүздү? Кудай деген кишисиз. Жан сыр ачылбаган, көрүнгөнгө шуурдай чачылбаган. Бирок орунсуз го бул айткан сөздөрүңүз. Кудай деген такыба болсом дагы, акыры адаммын го. А сиз жан экенсиз, адамдан артык жаратылган. Көргөн соң сиздеги сулуулук күчтү. Акылга бой бербей жүрөгүм сизди тутту. Мындай сөз ылайыксыз дээрсиз айым. Бирок мен периште эмесмин асмандагы. Эгер ачык айтылса мендеги сөз, аны айттырган сиздеги жалжылдаган көз. Көзүңүздүн жоодары мени чалды. Сизге башым байланды да калды. Көз карашыңызга күйдүм да жандым өзүмдөн. Ким экенимди унутуп калдым. Сыйынуудан динден күчтүү сүйүү келди. Бүт эркимди ай чырайыңыз жеңди. Сизди сүйүп калган эч жүрөгүм ичимде эмне десе ошондой деди. Бактылуу кылыңызчы колуңузду. Көрбөгөнсүз мындай муңду. Чеккен кулдун бул азаптан бирөө гана куткара алат. Кокус күлүп койсоңуз мага карап, ошол замат кетет го черим тарап. Жалгыз сиз жараткандын берген ата канат. Мындан эч нерсе болбойт. Мындан сиздин кадыр баркыңыз жоголбойт. Биздин от жалындап көрүнбөй күйөт. Эч кимге билгизбей тымызын сүйөт. Төбөңүз көккө жете сүйсөңүз мени, суранам сизден. Бактылуу калыңыз, шидеги. Башка аял болсо кечирбейт элем муну. Болтур, мен азыраак көңүлүм кармап туру. Бул ишти күйөөмө айтпайын эми. Бирок сиз бизге жардам бересиз. Валер менен Малиянаны үйлөнүшкө. Валерди чын сүйөт ал кыз. Дагы бир шойком таап, ара кып жылбаңыз. Жок, Төрайым. Тагдырдын буйругу менен бардык сөзүн уктум. Мен сенсиз өлөм деген. Бул жерге мени Кудай айдап келди. Эл алдында ачкын деди. Ата, ата, мен күбө болгон бир сонун жаңылык бар. Укканда төбө чачыңыз тикесинен турар. Жакшылыгыңызды аяган жоксуз мында. Эмесе, бул да жакшылык кылды сиз унутпай турган. Кайда чыгарарын билбей өпкөсүндөгү желди. Бул акмак төшөгүңүз тепсегени келди. Дал азыр өз кулагым укту менин. Тартюф, аялыңызды сүйөм дегени. Жеңем жаңжалды сүйбөгөн адам болгондуктан, жабыл аяк жабылы калсын деди. Ал жеңил ойду ушинтип жеңди. Бирок сизди кылбаш үчүн капа. Мен бул ишти жашырып кое албайм, ата. Мен өч алам. Кылмышын тизип чыгар, ата. Мен эмнени угуп турам? Ата! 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 Жоголгула! Жоголгула дейм! Жоголгула! Ушундай майда иш үчүн ызы чуу салып, эмне кереги бар эле? Эрди катындын тынчын алып, бирөөнүн сүйүүсү менен ишиң эмне, Дамис? Өзүбүз деле коргоно алабыз. Бар бизде да намыс. Бизди коюп өзүңүздү жөнгө салыңыз. Жаным. Ушул иш мүмкүнбү? Ооба. Мен жүзү кара каракчы жаналык эч. Арам адам. Бактысыз жаналык күнөөгө берчесине баткан. Дүйнөдөгү шүмшүктүн шүмшүгүмүн. Мээм ыкылас. Ишим бирок бет багымы кара жерден. Жаратканда күнөөмдү жактырбай калды мени. Сандалтайын деген көзүнүн колуна алып. Кандай жазаласаңар да качпаймын, барам. Каалданбайм. Мен жазаны каяшасыз кабыл алам. Өкүм колуңарда. Эмне кылсаңар өзүңөр билгин. Башымды ылдый каратып бутумдан илгиле. Жоготкула мени. Соккула гана. Канча сокку берсеңер, мага ошончо сооп аласыңар. Мага чала. Эй, оңбогон бала. Муну баштаган кимиң? Жок жерден такып адамды каралап. Кантип бурулду заар тилиң? Эмне? Эки жүздү дагалдаган турса. Жап, Сиз дагы эле ишенген турасызбы буга? Жагыңды жап. Ар нерсенин чеги бар. Төрөм, жайына койгуз. Ишениңиз айтканда. Кут кайгыңыз жандан көрө. Сыртымдан көрүп мени жакшы адам дебеңиз, төрөм. Тышыбыздан башка болот ички денебиз. Барыңарга суудай таза. Жок. Жок. Сүттөн ак болгонум менен ачыныздан бир тыйын кансыган жаманмын мен. Ар кимге уу тилин агызган залалмын мен. Кана, балам? Жок, келтейбер. Ат кара айбан каракчы. Киши түргүчтө дагы маскара кылчу аттарды койгун. Мен тойду каршылап турганды койдум. Кандай атасыңар, мен ошого даяр. Ай, айыптуумун. Мен да ошончо күнөө бар. Тууган. Тууган. Уялсаң болбой ушинтип туруп. Келедей өкүнбөй ушундай сөздү угуудан. Эмне үчүн, ата, сестенесиз мындан? Бул чыкпа, Кудай урган. Ата, уксаңыз бир нерсе. Ата, уксаңыз дейм бир нерсе. Төрөм, уулуң сага алдабагыз. Ата, уксаңыз. Ата. Уулуңузду капа кылганча өзүм тозокко барам. Уксаң угула. Жендет сүйлөйсүңбү? Ата! Уулуңузга тийбеңиз, төрөм. Баланы жаман. Тамашалап жатасың, тууган. Карачы. Бул ааламды түгөл кыдырсаң да, мындай айкүр адам таппайсың. Бирок мен Акырын. Аузундан бир сөз чыкпасын сенин. Олянын эмнеге шылдыңдады бар? Аялым, балдарым, малайым биригип туруп, Оляны үйдөн кууп чыгып, эл журтка мени уят кылып. Асылсаңар буга, мен ошончолук тыгамын. Баарыңарды кыныңарга тыгамын. Азыр бул киши мага күйөө бала болот. Ошентип могул үйдөгү күбүр шыбырдын баары жоголот. Эмне, кызыңызга зордоп нике кыясыз? Ооба! Бүгүндөн баштап ошентем. Бул үйдөн ким кожоюн экенин көрсөтөм. Азыр жаңылдым, жаздым деп бутуна жыгыл. Кечирим сурап кутул. Менби? Ушул шүмшүктү бутуна жыгылайынбы? Ай, туғаным. Таяк кайда, таяк? Укпасын кулагым сени экинчи. Жогол бул үйдөн. Уктуму, кулан? Болуптур. Болуптур. Мен кетейин. Бирок иштин түбүнө жетемин. Болуптур. Кетейин. Тез кет! Иштин түбүнө жетем. Тез кет! Топурак салганым ушул сага. Элчи да бербейм. Экинчи жолоба мага. Садагам кетсин, атаңдын каргышы жетсин. Алда, тууган. Кечирип кой, тууган. Ой, жараткан, мен кечиргендей күнөөсүн кечире көр. Күйбеген жери күл болбой, балам. Барынан да бери сизге каралаганы жок. Аттың айдачы, тууган. Ушундай болот деген ойдо калсам, жанымды коерго жер таппай жаман болуп жүрөгүмүздө Кудай билет, мен өлөм. Жок! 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 Алдарман ай! Аны турган жеринде жайлап салбай! Тууган! Тартып! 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 Тууган! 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 Эми корккон кереги жок. Мен сизди үйгө салдым окшойт, тополоң. Жок! Эгер андай болсо, мен Жок! бул жерден кет. Мен сизсиз жашай албайм! Мен сизсиз жашай албайм, тууган! Жок, үй бүлөбүз каршы чыкты өзүмө. Жок! Андай Жок, тууган! Акыры сизге калпты чын айттым, ишендирип салам. Жок! Бирок мени ишендире албайт. Мени ишендире албайт. Эркектин баары ошондой эле. Эркек аялдын тилин албай коебу? Жок, бирок мен эмес. Мени ишендире албайт. Жок, үй бүлөбүз каршы чыгып турган соң, ой бериңиз, мен бул жерден кеткеним. Жок! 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 Мен сизсиз жашай албайм, тууган. Мен сизсиз жашай албайм. Тескерисинче, аялымдын жанында жүрүңүз. Ак кишинин каралаганын билиңиз. Сиз менен жүргөн кыздар, алардын иштери күйбөсүн. Менин бир жакшы касиетим бар. Ушактан коркпой турган. Бир күнү мен бул дүйнөдөн өтөм. Тууган, болгон мурасымды жазып берем. Кабыл аласыңбы? Аялым андагы, балам андагы, апам анда, жакшы көрөм. Кызымды да берем, үйүмдү да берем, баарын берем. Кабыл аласыңбы, тууган? Мен сенсиз жашай албайм. Тууган. Кудайым буйруп турган соң, баштап калганым о. Жүр, кагазга барып кат жазалы. Алар окуп алып, иштери жарылып берсин. Жүр, жүр. Тууган. Лара! Өлбөс сулуулукту сүйгөн, өлгөн сулуулукту да сүйөт. Алланын жаратканы көз менен жүрөк, ал ашык кылып бирөөнү сүйдүрөт. Ошондой сүйдүрүү күчү сизде да жүрөт. Көптөн бери көзүм сизде, сизге ишенем. Жүрөгүмдү кошо бергем сизге деген. Ооба десеңиз бакыт, жок десеңиз бүттү. Сизди сүйгөн эт жүрөгүм ичинде эмне болсо, ошондой деди. Сени сүйөм, Филиппота. Саймалап жасадыңыз сөзүңүздү. Лара! Ким ойлоп тур мындай деп өзүңүздү? Лара! Периштесиз. Жан сыры ачылбаган. Лара. Көрүнгөнгө шуурудай чачылбаган. Кубантты го бул айткан сунушуңуз. Көргөн соң сиздеги сулуулук күчтүү, акылга бой бербей, жүрөгүм элжирей түштү. Кокус күлүп койсоңуз, мага карап, ошол замат кетет го черим тарап. Көз карашыңызга күйдүм да жандым, өзүмдүн ким экенимди унутуп калдым. О, керемет жаратылган жан, өлсөм, сиздин колуңузда өлөм. Ларик. Лара. Кое турсаң, Филиппота, токтосоң, Филиппота. Туштарам дуулдап жана жашыра албайм аны. Кадыр баркыңызга тиет бул чуунун зыяны. Сизге жолукканым жакшы болду. Кыскартып эки ооз сөз менен айтайын оюмду. Кайсынысы калп, кайсынысы жалган. Ага карабайлы. Туура эмес жагын алып салмактайлы. Туура эмес деп колу дамистин кылганы. Чоң күнөө сизди ушактаганы. Көңүлүңүзгө карабай кылаарын кылса, анан атасы балдарын көчөгө кууса, айтып коеюн, жашыруун ой жок менде. Ушуну лакап кылып айтып жатышат баардык жерде. Андан көрө сиз ачууңузду жумшартыңыз. Дамисти атасы менен кол кармаштырыңыз. Бул ишиңиз Кудайга жагат. Үй бүлөңүз ынтымакташып жыргап калат. Ай, ошол иш колумдан келсе гана. Ишенсеңиз, кенедей да кек сактабаймын ага. Мен аны кечирер элем. Чын жүрөктөн кубанып. Жардамга да келер элем анын оор тагдырына чыланып. Бирок кантсе дагы көктөгү Кудай каршы турса, мен эмне демек элем? Менин берер жообум дагы жок демек. Эгер өзү кайрылып келсе бул жака, аны мүлктөн ажыратам мен өзүм. Жаш балдардын кылган иши ошондой. Билбейт такыр өзүндөгү күнөөсүн. Эгер ага жарашууга кол берсем, баары айтышат. Күнөө болчу менде деп. Ошондуктан биримдикке келди деп. Көрүп турам, төрөм. Туулгандан адатыңыз өтө кылдат, өтө жылма амалыңыз. Эмнеге асманга кол жаясыз дайым? Теңир берет күнөөлүнү сазайын. Асман билет буга иш дайым дайын. Буга эмне дейсиз? Балким, сөзүнөн коркорсуз элдин. Асмандыкын өзүнө, жердикин өзүнө бергин. Калганын тараза баспайт, салмактап көргүн. Мен аны кечирдим дедим го өзүм. Кечирдим кыянаттыгын, жектеген сөзүн. Бирок антсе дагы мага кылган кыянаттыгы Кудайга жакпайт. Кудай дагы жаман көрөт, аны менен ой бөлүшүп жатсам. Ал берди го. Өз мурасын балдарынан аттап, үй жайын, чарбагын, мал салын сага таштап. Ишениңиз, төрөм. Ким билсе менин мүнөзүмдү ач көз, паракор, дүйнөкор дебейт өзүмдү. А дүйнө колдун кири, кереги жок мага. Жалтылдап турса дагы кызыкпас элемин ага. А бирок көктөн келген акыл, жандай дос тартуу кылса болсом да макул. Аны мен Алланын ишине жумшамакмын. Суук көз сук колдордон куткармакмын. Антпесе мурасчысы талаага чачат. Же болбосо болбогон көр жерлерге сыраптайт. А мен аны көктөгү Кудай үчүн жердеги туугандарга кайырга берем. Таптыңыз, төрөм. Кандай такыба адам? Өз мурасынан өз мурасчысы кол жууган жаман. Эгер ээ болуп калса, киришпеңиз ага. Ата мурасын чачабы, сатабы, катабы өзү билсин. Мага демектен өтүгүн төргө илсин. Негизи алгыз буларды. Тартип бузуку деген каргышка калба. Же эмне? Бирөөнүн мал мүлкүн алып кел деп үйрөттү беле асмандагы Алла? Менимче, Алланын амири такыр башка. Айтууга оозум барбай турат. Деги сизде уят барбы? Кечириңиз, төрөм. Саат 3 болуп калды. Бул менин Кудайга сыйынар маалым. Сизди Кудай сактасын, сизди жалгыз калтырамын. Төрөм. Жок, төрөм. А. Кудай акыл. Жардам кылалы. Санадан өлбөй калды кызыбыз. Атасы тартипка берем дегенден бери сана тартып, жүдөп бүттү. Азыр атасы мындай келет. Баарыбыз бир сөздүү бололу. Күч менен болсо дагы эпке келтирели. Мына келатат. А! Баарыңар чогулдуңарбы? Дурус. Эмесе кызым кагазга жаздым. Бир коркпо. Ата. Баардыгы сенин жыргалың үчүн. Атакебай, жүрөгүңүз барбы дейм. Алланын көңүлү үчүн мени бул жолдон кайтсын десеңиз, азапка салбаңыз, ата, суранам. Атакебай, сиз мени өзүңүз жараткансыз. Анан гүлүмдү, ата. Кызым. Аз деле сүйгөнүмөн ажырап санага батып турам. Атакебай, суранам сизден. Билем, Тарчовду жакшы көрөсүз. Мен ал үчүн сизди эчтеке дегим келбейт, жемелегим да келбейт. Билем, ой, баарын бериңиз, акчаны дагы, үйдү дагы, малды да, бирок мен эмес, ата, суранам сизден. Мен Тарчовго дегим келбейт, ата. Болду, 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 кызым. Болду, өйдө тур, өйдө тур. Болду. Ыйлап. Канчалык ал жактырбасаң алганыңды, ал ошончолук көтөрөт сенин салмагыңды. Ой, жашагың келеби? Мына бул Алланын белеги. Болду, көп кыңкылдап башты оорутпай тыйыл. Болду. Бул эмне деген кеп деги? Эмне? Мен айтып койчу. Эй! Мен сени экинчи унчукпа дебедим беле, же эмне, унутуп калдыңбы? Деги, сизге бир кеңеш айтсам болобу? Кеңештен жутаганым жок, кайным. Уккам сенин кеңешиңди. Качан болсо акылдуу сөздү сүйлөйсүң. Азыр эч кандай кеңештин кажети жок. Мен сизди көрүп туруп айран калам. Көкүрөгү сокурлугун сезбейби адам? Ашкер ишенип артып көрдүңүз аны. А эсиңизде экен анын кылган жоруктары? Жок. Мени антип алдай албайсыңар. Ак кишинин каралап, ал акмак Тарчовду жамандап эмне тапмак? Мына сиз кой деп койго жарабайсыз. А эмне үчүн аны кагып сала албайсыз? А эмнеге каап түшөлү буркан шаркан? Жаңжалдуу ашыктуу үчүн кызытыпкан. Болбогон иш үчүн нааразы бол, керек эмне? Колду бурап көздү чакырай деп. А мен билем. Мен баарын билем. Бирок бул мени минтип ишендире албайсыңар. Жаңылык эмес ма сиздин кепчилигиңиз? Акыры далилдейм го чындыкты жактаганымды. Көрүп билип турасыз менин калп айтпаганымды. Эмне, чындык сиз тараптабы? Ооба. Мына сага маза. Угуп туруңуз эми. Тамсилик аясын сизге иш жүзүндө көрсөтөлү. А мен тамсилик аяга ишенбейм. Өжөрлөнбөңүз. Мен эмне, сырыңды ичиме бек катамбы? Же эмне, ага ишенбе, мага ишениңиз деп жатамбы? Эгерде мен бул ишти ишенерлик кылсам, сиз өз көзүңүз менен көрүп турсаңыз, досуңуз сизди алдаганына эмне дер элеңиз анда? Анда бул мүмкүн эмес. Мен ишенбеймин демекмин. Эмне калп, эмне чын экенин билүүгө мезгил жетти. Жеткире албадык сизге сөз менен айтып кетти. Эми көзүңүзгө көрсөтүүгө туура келди. О, мына кармадым сөзүңүздү. Болуптур, болуптур. Мен макулмун. Кана, эмне чыгар экен бул эки аяк тамсилиңерден? Тарчовду чакыргыла. Чакыргыла, чакыр, чакыргыла. Ал барып турган колун кылсын. Шек туудурбасын айымды чакыруусу. О, жок, ал ашыктыктан башы айланып калган. Азыр ага баары бир чындык менен жалган. Бар, айт, тезден келсин мында. Айт, айткыла, тезден чакыр. Кана, чакыргыла. Сен де бар ошол жака. Кана, чакыр, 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 чакыр. Чакыргыла. Тарчов! Чакыргыла, катуураак кыйкыргыла. Басыңыз. Сиз жашыныңыз керек. Каяка? Ошондой кылуу керек. Ой, эмнеге? Болуңуз эми. Азыр үй ээси мен. Бар буга себеп. Иш бүткөндө сиздин кезек келет. Болуңуз эми келип калат. Түшүңүз. Каарданбай кайнадыганым. Силердин оюнга кабылып жаным. Эми менден кантип кутулар экенсиңер? Ошентип отуруңуз. Ошентип? Дудуксуз. Мен кычык сөз айтып көздөргө тием. Кулк мүнөзүмдү такыр өзгөртөм. Жемелебеңиз мени. Ачууланбаңыз сиз. Бул сиз үчүн болот. Көзүңүздү ачыш үчүн. Ага чейин бетбактын чыныгы жүзүн көрүп, аялым ак экен деп, акмакты жоготосуз четке кагып. Ар намысты сактаган абийири бар. Аялыңыз ишеничтүү, чыныгы аял. Отуруңуз, отуруңуз унчукпай. Келип калды. Мени сизге жиберди. Баргын сүйлөшүп керегин деп дешти. Ооба. Сырды чечип, эркинирээк сүйлөшөлү. Эшикти жабыңыз дагы, эки жакты караңыз. Эми жакын жерде жан жокпу, абайлаңыз. Кудай көрсөтпөсүн бая күнкүдөй чоочуганыбызды. Киши көрбөсүн сиз менен бир бөлмөдө сыр чечип отурганыбызды. Абдан жаман балеге дуушар болгон аңдыган чыга калат тура орто жолдон. Сиз үчүн Дамис мени коркутканда, күйөөмдү кызганганын араң бастым. А дегенде сөзгө келбей абдан шаштым. Чындыгы үчүн адилетсизден качтым. А бирок ошол болду бизге пайда. Иш оңолду кайра. Сиздин жагымдуу мээримиңиз булутту таратты. Күйөөм эмне дээрин билбей башы катты. Ким эмне десе, ошо десин, билген богун жесин. Дайыма бирге болгула дедик экөөбүз да. Ошондуктан коркпостон ушак сөздөн эшикти бекитип алдык эч кимге көрүнбөстөн. Эми мен сизге чынымды айтайын. Жүрөктөгү жашыруун сырды жашырбай. Тамашалап жатасың. Буга сөзүңүз башка эле. Өткөндө кезиккен. Күмөн кылды ошондогу сиздин жок деген жооп. Ай, сиз билбейсиз го дейм. Эми аял деген ошондой болот. Ал айтпайт оңойлук менен чынын. Сактай алат ичиндеги жашыруун сырын. Дайыма күрөштө сүйүү менен уят, уялган керектүү жерде короп алат. Болбосо Дамистен эмнеге талашат элем? Күйөөм сизден кызганбасын деген. Суу сепсе жалп өчпөйбү жанган жалын. А менин эсимде, жүрөктө мага арнаган. Сөзүңүз жакпаганда сүйлөшөт белек анда. А эсиңизде экен, мен айткан келин. Марианага үйлөнбөңүз дедим. Эми аны алдырбай сизге көңүл буруш. Болбосун деп жарымыңыз мында, жарымыңыз анда. Мен асылым деш ал сүйүүнү далилдебейт, Төрайым. А мен сүйүүгө сөз менен эмес, иш жүзүндө көргөндө ишенем. Ашыкпаңыз. Сизди жактырганымды жашырбастан аздык кылып алдыңызда айтып калсам, бүт сырымды сиз үчүн чачып салсам, сыртыңызды салбаңыз жактырбастан. Сүйгөнүңүз чын болсо, ишенесизби эми? А сөздөн ишке өтсөк, ишенесизби деги? Татыктуу болбосок, биз ошончо оор бизге. Бакытты кыялданып болбогон сөзгө жана да көкөлөйбүз тумандуу көктө. Ататмайын, бир нерсени ишенбеймин сөзүңүзгө. Ой! Ой! Ташпорт сиздин сүйгөн жанды. Көгүзгө жүрөктөй жүрөк канды. Көрбөпмүн, жараткан ай. Сиз төрөм. Ай! Сиз төрөм. Түгөй албай турбайсызбы жүрөктөн сүйгөн жанды күйгөн канды. Жакшы эмес. Сүйгөнүңдү четке кагуу. Бирөөнүн жүрөгүнүн укугун алуу. Ушунча эсиле сүйсөңүз мени кыйынбы? Азыр эле өтсөк ишке. Ал ишке кантип көнөм? А Кудайды кантебиз, төрөм? Кудайдан чочулап турасызбы, Төрайым? Чочуганыңыз бекер. Ал жагын мага койгун. Ишендирип кетем. Осуятты бузамын. Кудайдан коркуп турам. А бул кандай сактык? Чочубаңыз, айым. Бул жака биз жолду таптык. Түк мага ишенгин. Бул жагына өз гана жооп берем. Болтур, баш ийейин оюңузга. Аягына чыгыңыз. Каалаганыңыз колуңузда. Ооба, баардыгына өзүм гана жооп берем. Эшикти ачып, жан жакты байкаш керек. А балким кокустан күйөөм кирип келет. Ошондон да чочуйсузбу, Төрайым? Андан чочуганыңыз бекер. Анын көзүн чел басып эч нерсени көрбөй калган. Ал биздин үстүбүздөн көрүп калган күндө да көргөн көзгө ишенбейт. Мага ишенет. Мага. Ошондой болсо дагы байкаганыңыз жакшы. Эшикти ачып караңызчы эки жакты. Эмне? Чыгып алдыңызбы эртерээк? Ким чакырды сизди келгин деп? Күтө туруңуз. Такыр шегиңиз калбасын. Эми окуянын аягына чыгыңыз. Айтканга болбойт. Баш ийдирдиңиз мени. Сүйгөнүңдү далилде деп дагы дагы. Таап болсо кайдан табам мен аны? Ким күнөөгө түртсө, өзүнө зыян. Эми айып жок менде. Кана, жаным, келе кой. Мына тагдыр жыргаса дейт ардагым. Эч бир жан жок, бүт бардыгын карадым. Кана сени, жаным. Чыгар. Дос болуп сыйланып. Анан алдайсың ушунчалык. Кызыма көзүңдү сүзүп, анан катынымды бузуп. Мына сага кулак укпаган кызык. Башкалар айткандан ишенген эмесмин мас. Бунун баары калп деген. Сен эмне? Көзүм жетти. Ушуга ишенесиңби? Мунун баарын кылган өзү. Мунун баарын жанында. Мунун баарын такылдаган мына сөз. Ушундайында үйдөн чыгыл. Жакшылыкча өзүң жогол тезирээк. Үй меники, а үй өзүмө керек. Баарыңар биригип мени ит кылгыңар келет. Эй, меники, а? Эй, меники! Баары меники! Айым, сиздин сазайыңызды Кудай берет, а мага жардам көктөн келет. Өлбөс сулуулукту сүйгөн, өлгөн сулуулукту сүйөт. Кылт этип көрүнгөн, жалт этип күйөт. Алланын жаратканы көз менен жүрөк. Туруңузчу. Сизге эмне болду? Сизге эмне болду, айтыңызчы? Шатак. Күлө турган эмес. Ыйлай турган. Кандайча? Мен ага үйдү жазып берип салгам. Үйдүбү? Эми эмне кылабыз? Эмне кыларды өзүм да билбей турам. А дегенде туура болор. Өз ара кеңешип алганыбыз. Жакшы сүйлөп жалпактаса жакшы деп жүрөм. Мындай акмак экенин кайдан билдим? Тоюндурдум, кийиндирдим үй бүлө менен бирге. Жардам бердим такыбамын деген кишилерге. Болду, баарын түшүндүм. Мен эми буларды жаныма жакын жолотпойм. Мен буларга шайтандан да камалдуу болом. Болду эми. Демейдеги болбогон жооп. Качан болсо сизде бир токтоолук жок. Атаке, распы алдамчы сизди коркутканы, курутам деп Кудайды унутканы? Сиздин ак көңүл, ак пейилден пайдаланды. Кандай болду эми сизге каршы турганы? Ооба, балам. Билбептирмин ушундай зулумдар бар экенин. Шашпасын чунагым. Шылыймын эки кулагын. Туюк болот мен барда анын жолу. Эми бизди коркутуп көрсүн дооматчы долу. Мен азы аны чочкодой соем. Эки көзүн оям. Эй, балакай, отурма мындай. Бул эркектин эмес, баланын сөзү. Уккан кулагыма ишенбей асмандан кулап түшкөндөй болдум. Небереме да үлпөт кийимин кийгизишип. Филиппот да. Сен менин жаныман жылбай жүрчү. Кимди унуттум десем, сени унуткан турбаймынбы? Төрөм, мага кайгылуу кабарды угузуп. Жакын арада сизге бир бале болор. Силерди жакшы билген менин бир жакын досум милдет катары мындай деп агытты оозун. Ал жашыруун сырды бузду, мамлекеттик маанилүү ишти угузду. Аз айттык, көп айттык, эмне берет? Бул үйдөн көп кармалбай качуу керек, төрөм. Жанагы сиздин үйдө жүргөн алдамчы адам сизди ажоого айыптап салган. Ал бир качкындын кагаз салган үкөгүн ага берген. Анан сиз аркылуу кармалбай качкан. Кыскасы, буйрук бар. Сизди камалсын деген. Маал катпай кетиңиз. Мен кошуп алам жолдо. Сыртта араба турат. Анан дагы менде миң дилде бар. Бул жакшылыгымды кантип кайтарар экенмин? Жакшы сүйлөп жалпактаса, азыр чолоо жок. Убакыттар кантип? Мен Кудайдан тилейм. Кудай мага да берер. Бир күнү рахмат дешке чамам келер. Уланта бериңиз. Уланта бериңиз. Сиз кимсиз? Жараткан сизге жардам берсин. Душманыңыз казган чуңкуруңуз өлсүн. Сиз экөөбүз мурдатан таанышпыз, тууган. Мен сиздин ата энеңизге дагы кызмат кылгам. Ким болуп иштейсиз? Аты жөнүңүз ким? Атым Лояль. А белгим, мен бул жерге сот кагазы менен келдим. Сизге, төрөм, соттун чыгарган чечими менен өкүмүн берем. А бул үйдү тезден бошотуңуз. Кыймылсыз мүлкүңүз менен кош айтыңыз. Апаңыз, аялыңыз, балаңыз, мышыгыңыз, күчүгүңүз менен кошо жоголуңуз. Кошжан эркем, кош дейсиң деп айтарың ба? Ырча! Мен Мен өзүмдүн үйүмдөн жоголоюнбу? Мага да ыңгайсыз. А бирок сыйлыктык кылгайсыз. А эскерткен менен эле бул үйгө эми Тартюф кожоюн. Бул акмак эмне деп эле башты ооруп жатат, я? Кой бер! Чык, чык. Балаңыз жаагын жапсын. Же мындан жоголсун. Жакшылар менен менин жаным. Ошондуктан бул ишти колума алдым. Башка бир алдым жуттум келбесин деп атайын ишти байкап өзүм келип калдым. А башка бирөө болсо, өзүңүз билесиз. Тарса тарс, торсо торсо. Өз үйүнөн чыккандан дагы жаман эмне бар? Төрөм, сизди шаштырбай убакытты созуп турам. Эртеңкиге чейин көзүмдү жумуп көрмөксөм болом. Бирөөнө чыпалагы да тийбейт. Өкүмдү ушундай кылам. А бул жерде 2 күндүк аштыгым бар. 2 кесим нан, 1 тилим куйрук, бадыраң, помидор, туз, калемпир, мурч деген кисин жетет. А биз чын кийген кишилер силерди кайтарабыз. А, ачкычты бериңиз. Биз алабыз. Баса, уйкуңарды бузбайт эч ким. Эртең таң атары менен сиздин эчтемкеңиз калбасын үйүңүздүн. Мен атайын чакырттым балбандарды. Алар сыртка чыгарат үй ичинде калгандарды. Эми төрөм, сизге мындан артык кандай жакшылык кылам? Жаман көрбөңүз эми. Мыйзамга мыйзам дегенимди. Көзүңөрдөн көрүп эле турам. Жаман эле көрүп турасыңар мени. Мен азыр муну өлтүрөм. Мына муну мен өлтүрөм. Кое тур уулум. Мен муну өзүм гана жайлаймын. Төрайым, кое туруңуз. Муну мен өзүм жайлайм. Жок, Дарина, мага эле бергилечи. Токтой туруңуз, буну мен. Жок, мен буну өзүм жайнайм. Азыр көзүн жугуш керек мунун. Токтогула. Деги эле кой, тээп коет тойтолоктоп. А катындар дагы түрмөгө түшөт ойсолоктоп. Акмак. Акмак десе. Эмне келдиң? Келди. Жогол бияктан. Жогол дейм азыр. Келдиң я. Бети жок. Кантип босогобузду аттады. Бетиңдин пардасын сыйрып, иттигиңди көрсөттүм эле сенин. Мындайлар жакшылык кылсаң, кайра артыңдан келип даалыга бычак урат. Дос болуп сыйланып, анан алдайсың ушунчалык, иә? Кызыма көзүңдү сүзүп, анан катынымды бузуп, мына сага кулак укпаган кызык. Талаада калганда мен сени адам кылдым эле го, акмак! Тфу! Тфу! Баян, үйдүн кагаздарын. Үй меники. Үй меники. Үй меники. Un, deux, trois. Ооба, мен жүзү кара. Каракчы жан алгы жарам адам. Бакташсыз жаралып, күнөөгө белчесинен баткан. Дүйнөдөгү шүмшүктүн шүмшүгүмүн. Мээм ыплас, ичим былык. Бет багым кара жердин. Кылган ишим арамдык, баскан жолум жамандык. Жаратканда күнөөмдү жактырбай калды мени. Сандалтайын деген көзүнүн колуна алып. Кандай жазаласыңар да качпаймын, барам. Картанбай мен жазаны каяшасыз кабыл алам. Өкүм колуңарда. Эмне кылсаңар өзүңөр билгиле. Башымды ылдый каратып, бутумдан илгиле. Жоготкула мени. Соккула гана. Канча сокку берсеңер мага ошончо сооп аласыңар. Төрөм, ишенбей. Ата, ишенбе. Ата дейм. Төрөм, ишенбеңиз. Мен айттым беле? Аргон. Мен ишенген эмесмин, айттым беле? Бул адам ыйык деп айттым беле силерге? Ишенбеңиз, жезде. О, төрөм, ишениңиз айтканыма. Кут коюбуңуз жандан көрө. Сыртымдан көрүп мени жакшы адам дебеңиз, төрөм. Тышыбыздан башка болот ички денебиз. Баргарга суудай таза, сүттөн ак болгон менен ачынында бир тыйын арзыбаган жаманмын мен. Ар кимге уу тилин агызган залалмын мен. Кана балам, бер. Дарина, тилдегин. Канкор кан ичкичте, ан тургун айбан, каракчы киши өлтүргүчтегиле. Дагы маскара кылчу атты койгула. Мен тойдум, каршылык кылганды койдум. Канча жазаласаңар да мен дагы мен ага даяр. Айыптуумун, менде ошончо күнөө бар. Алдап турат да. Жезде, дагы Ата, алдап. ишенбе, алдап атат Аргон. Ата, жок. Оляны эмнеге шылдыңдыңар? Оозуңардан бир сөз чыкпасын силердин. Ата дейм. Оляны эмнеге шылдыңдыңар? Оляны үйдөн кууп чыгап, эл журтка мени уят кылып, асылсаңар буга мен ошончолук тыгыламын. Баарыңарды кырыңарга тыгамын. Ишенбеңиз, төрөм. Ал киши, апа, мага күйөө бала болот. Жок. Жок, ата дейм. Бауыр үйдөгү көмөрчүлөрдүн баары жоголот. Эмне, кызыңызга зордоп тике кыясызбы? Ооба. Ооба. Бүгүндөн баштап ошентем. Бауыр үйдө ким кожоюн экенин көрсөтөм. Азыр жаңылдым, жаздым деп баарыңар бутуна жыгылгыла. Эмне дейсиң? Кечирим сурап кутулгула. Аргон. Эмне? Ушул шүмшүктүн бутуна жыгылалыбы? Эмне дейт акмак? Сен мени дагы кордогоң бар. Таяк, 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 таяк. Баарыңар! Менсиз жашай албайм. Менсиз жашай албайм. Тескерисинче аялымды жанда жүрүңүз. Аялым менен жүргөнүңүздү көрүп, бабалардын иштери жарылып күйүп өлсүн. Менин бир жакшы касиетим бар. Ушактан коркпой турган. Ал гана эмес. Башканын касиети, кажети жок, тууган. Башканын кажети жок. Мен бир күнү бобул дүйнөдөн өтөм. Ошондо болгон мурасымды сага арнап жазып берем. Кабыл аласыңбы? Аялым андагы, балам андагы, малайым андагы, кызым андагы. Баарынан жакшы көрөм сизди. Тууган, баарынан, барынан. Мен сизге үйүмдү жазып берем. Кабыл аласыңбы? Кабыл аласың. Мен бактылуумун. Мен. Эсиңизге келиңиз. Чегип атыр, жезде айналайын. Чеги менен. Мен бактылуумун. Кана. Турам. Баарыңар чөгөлөгүлө. Турам. Чөгөлө. Апа. Чөгөлө. Элмира. Чөгөлө. Ириген турмуш, чириген туш-туш, төп келбейт биздин көз карашка. Ниетим чаппайт, мал, жан, адамзатка. Мага демек боордош зайыбым, балам, энем баары өлсүн. Кабагым, кашым дебей көм салам. Өлмөктөн өлө берсин. Мен бактылуумун. Мен бактылуумун. Мен бактылуумун. Мен бактылуумун. Мен бактылуумун.